Туугандар, Оштогу ушул көп кабаттуу үйдөн эки бөлмөлүү батир сатылат. Под ПСО, ремонт боло элек, 10-кабатта жайгашкан Визион Групп курулуш компаниясы курган жаңы турак жай комплекси. Бул Оштогу облустук клиниканын жанында курулган, Монуев көчөсүнөн бурулуп кирет бул жерге. Биринчи бүткөн блогу ушул. Нарагында жаңысы курулуп атат. Биякта Монуев көчөсү, мында болсо дагы бир блогу, бул да бүткөн. А маңдайда, төрдө үч блок катар курулган, ушунун оң жак төрдөгүсү, ортодо подъездден киргенде 10-кабат экен. Сквозной, нарагында да, берагында да терезеси бар, под ПСО. Ремонт боло элек. 64 квадрат батирди 900 доллардан сатууга койду, туугандар. Буюрса, ала турган болсоңуздар, локация жакшы. Договор менен ким ала турган болсо, компанияга барып, договорду сиздердин атыңыздарга которуп, өткөрүп берет. Кийин качан техпаспорт чыкканда өзүңүздөрдүн атыңыздарга өткөрүп, оформление кылып аласыздар. Жүрүңүздөр, көрөбүз. 10-кабатка чыктык, туугандар, мына көрүп турасыздар. Батирдин мына эшиктерин дагы коюп бериптир. Баардык батирлердин эшиктери коюлган. Бул жагы коридор, оң жакта эки лифттин орду бар экен, бир лифт коюлуптур, пока иштей элек экен. Батирдин ичине кирип келдик. Мына эшикти жаап киргенде эле бул жер коридор. Эндүүлүгү 2,5 метр. Бул жер болсо дализ, прихожка. Дубалдар мына автоклавдык газоблок менен урулгандыктан сразу эле биринчи слой ротбонд швах болот. Бирок мына электромонтаждарын толук түрдө жасап койгон. Бул 64 квадрат, эки бөлмөлүү батир, сквозной, 10-кабат, баасы 900 доллардан. Мына чоң эшиктен киргенде бул жагы болсо зал, мейманканасы, кенен, жарыгы ушул жактан кирет. Биякты мына ачып карай турган болсок, туугандар, караңыздар. Монуев көчөсү, оң тарапта арка жайгашкан, сол тарапта болсо мына башня круговой, ушул 10-кабаттан бийиктиктен жакшы көрүнөт негизи. Бул эми 10-кабат болду, э? Кийинки бөлмөнү көрсөтөлү. Мына бул жака келели. Мында болсо биякта ашканасы жайгашкан. Ашкана дагы ошол тарапта. Киргенде эле оң жагында ашкана эмереги болот. Канализация, таза суулары монтаж болуп кирген. Биякта болсо мына балкончосу, сол жакта мына трубалар турат. Ушул жерге газовый котел болот. Отоплениянын трубалары мына стяжканын астынан тартылыптыр да. Анан бери келе турган болсок, биякта болсо көрүп турасыздар, ушул санузели, ванна, душ болот. Бул чоңураак бөлмөсү. А бул болсо ажаткана болот. Таза суу, канализациялары тартылган. А бул жакта болсо ата энелердин уктоочу бөлмөсү, спальный комната. А биягы болсо мына балкончосу, туугандар. Балкону дагы кенен. Терезени ачып көрсөтө турган болсок, бул жактан панорама аябай жакшы да. Сразу эле сол тарапта Ош облустар аралык клиникасы, оң жакта болсо Нурзаман, Глобус ушул жактан аябай жакшы көрүнөт экен. Анан сырткары Папан жак, сол жактагы Юго-Восток, Онадыр, оң жактагы Төлөйкөн, Южный, бүт баары ушу бийиктиктен жакшы көрүнөт экен. Ушул, туугандар, батирди 900 доллардан сатууга койду. Азыр биз келсек, 1000 доллар, 950 доллар деди эле, коюңа бааны мындай пасыраак айтың деп сурандык. Бааны 900 доллардан коюп берди. Мына реклама кылып сатууга чыгарып атабыз. Жакса, сүйлөшүңүздөр, бүгүн алып, эртең ремонт кылып, ремонтту бир ай, 2 айда бүтүрүп туруп, шарт кирип жашай берсеңиздер болот, иншалла. Бирок локация өтө сонун да, туугандар. Локация өтө сонун. Жакса, сүйлөшүңүздөр. Видеого сөзсүз түрдө жүрөкчө лайкты кызартып басып, жакшы бир комментарий калтырып, анан видеону өзүңүздөргө сактап алып же башка бирөөлөргө бөлүшүп койсоңуздар болот. А биз кызматтабыз, чарчабайбыз, чарчатабыз. Ассалому алейкум.